Урматтуу калкым, азыркы сөз атайын Бишкек шаарынан келген биздин партиянын лидери, Жогорку Кеңештин үч жолку чакырылышынын депутаты, ажыдаарга айланган бийликке каршы турган, акыйкатты туу туткан уулубуз Алихан Умаровдон. Ассалому алейкум, ардактуу агайын туугандар! Сиз эмнеге башка партияларды жамандап жатасыз? Айланайындар, мен үч гана партияны айтып атам. Ал Аталык, Жаңы багыт, Ак Нур партиялары. Мына ушул үч партияда мурунку бийликтин куйруктары бүт топтолгон. Ошого көзүңөрдү ачкыла, эртең адашып добуш берип албагыла деп атам. Азыр теле менен радиодон угуп, гезиттерден окуп атсаңар керек мени кандай эл душманы кылып көрсөтүп атышкандарын. Мени болушунча шыбап атышат. Мурунку бийликке жармаштырып, мени эл саткан деп, жер саткан деп жаман жагынан көрсөтүп атышат. Азыр менде бийлик жок, бийлик ошолордо. Эгерде мен эл саткан болсом, эгерде мен жер саткан болсом, бүгүнкү күндө мыйзам алдында жооп берип, азыр алдыңарда эмес, камакта отурмакмын. Мен мамлекеттен бир да калем сап менчиктештирип алган эмесмин, анткени мен пендеден эмес, мен Кудайдан корком. Баарыңыздарга чын дилден ыраазычылык билдирем. Эми мен сөзүмдү жыйынтыктайын. Баарыңыздарга белгилүү, баарыңыздар жакшы билесиздер азыркы жаңы бийликтин жүргүзгөн саясатын. Бул Кыргызстанда таза бийлик орнотуу саясаты. Мына биздин Ак Ордо партиясынын ою да, максаты да, тилеги да дал ушунда. Жаңы бийликтин тилеги эмне? Анын ою, тилеги Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу орун алып отурат. Ал таза шайлоо. Салам алейкум. Эмне кечигип? Тиги бүгүн шеф келмек аэропорттон, ошого даярданып бир аз кечигип калдым. Эмне жаңылык? Мына кагаздарда партиянын акыркы 10 күндүк финансылык отчеттору. Кимдер менен жолукту? 15 күндөн бери Ош, Жалал Абадта да, а мен бул жакта. А мурунку жолуккандарын сиз жакшы билесиз. Айтмакчы, бүгүн же эртең Закир деген менен жолугат. Закир ким ал? Бизнесмен бар го, ресторандары бар, тиги мурда эсеп палатасында иштеген. Эмне жөнүндө сүйлөшкөнүн баарын айтып келесиң, макулбу? Анан жана офиске койгон прослушкалардын баардыгын таптаза кылып, ордун тазалап коесуң, макулбу? Макул. Штабта иштеген Анара деген ким? Сүйлөшсөк болобу? Болбойт го, ал Ак Нур үчүн өлүп берет. Түшүнүктүү. Байке. Эмне? Мен Ак Нурдан, негизи алардан кетсемби дегем. Да. Сен качандан бери Акнурда иштеп атасың? Көп эле болду. Эй, адашасың, үкөм. Сен Акнурда эмес, мына менде иштейсиң. Түшүндүңбү? Мен кет дегенде кетесиң, кел дегенде келесиң. Эмне олтурасың? Тур, жөнө, ишиңди кыл. Макул, жакшы калыңыз. Менин жолум бирөө гана. Ал жол — Исхак Разаковдун жолу. Ал жол Баялы Исакеевдин, Жусуп Абдрахмановдун жана Абсамат Масалиевдин жолу. Мына мен дагы ушул агаларымдай таза болгум келет. Мына өзүңөр билесиңер, бир эмес, эки жолу чоң төңкөрүш болду. Кандай апаат болду. Бирок эки төңкөрүшкө тең укуктук жана саясий баа берилген жок. Төңкөрүш менен жашоо — бул биздин менталитетке эч кандай туура келбейт, анткени Салам алейкум, братан. Алейкум ассалам. Кандай, братишка? Отлично го, братан. Эй, тиги Маратпы? Кана? Ой, сука. А, ооба, ал ошолордун үгүттөгүчүсү да. Э, доске, Марат кайның борзеть этип кетти. Бир күнү мордасын тегиздеп салам го. Давно надо. Жөн койчу, эмне кыласың? Өткөндө ага айткам, жетпейт экен ага. Өзүм сүйлөшүп коем. Сенин ишиң кандай болуп атат? Отлично го, братан. Өткөндө төрт көчөгө, төрт жерге чай уюштурдук. Эй, 100дөй адам келди. Айттык дедик, вроде сонун го. Э, кандай вроде? Добуш алабызбы? Так так сүйлөсөң, добуш болобу? Болот, братан, акчасын берип аткандан кийин. Болсун да анан, эй. Тиги шеригиң Кадырдын аялы иштеп атабы? Ооба, ал 80 кишиден добуш гарантия деген. Ме, санап ал, 100 000. Өткөндө да 100 000 бергем, шайлоо күнү дагы 100 000 берем. Силердин участоктон 300 голос болуш керек, түшүндүңбү? Эй, буюрса болот, братан. Ничего себе. Эй, эй, долбоеб, кандай буюрса? Сөзсүз болуш керек. Сөгүнбөй эле сүйлөй бер, братан. Эй, сука, Болду. Блядь. Болду, болду. Эмне? Болду. Эч нерсе, брат. Бошсуң, түшө бер. Эми сөзүмдүн акырында айтарым. Сөгүнбөй эле сүйлөсө болот. Өзүңөр билгендей, элге акча таратпаган жападан жалгыз партия мына бизбиз. Анткени биз элдик партиябыз, анткени биз элдин жүрөгүндөбүз, анткени биз башкаларга окшоп айыл сайын штаб ачпадык, көчө сайын үгүтчү койбодук. Анткени биздин штабтар — ар бириңердин үйүңөр, биздин үгүтчүлөр ар бир үйдө жашайт. Бирок катуу сүйлөйт, э, акең. Энең турайын. Сөзүнөн башка эч нерсеси жок мунун. Өткөндө айылдаш айтты, үч жолу депутат болуп, эмне деген кызматтарга отуруп, бир тууган үкөсүнө звание алып бербептир анан. Анан бизге эмне кылмак эле? Өткөн шайлоодо ушуга өлө чуркадың го. Э, сайлай бербечи көп. Чоң тамга менен жазылган, касиетин жоготпогон улуу кыргыз элим, мен силерге ишенем, анткени өз бактысы үчүн күрөшкөн гана эл бактылуу боло алат. Аман болуңуздар, бар болуңуздар. Сууну аччы. Кечинде сенин туугандарың катуу сыйлап коюшту да, эми кыйналып атам. Азырдан чогулбай калды, шеф. Шайлоодон кийин дагы сыйлайбыз, буюрса. Так, мен азыр штабка барам. Сен бүгүн теледебатка чыгасың. Менин ордума. Давай, даярдан. Сиздин ордуңузгабы? Менин колуман келбейт го, шеф. Анан бир нерсени азча сүйлөбөйүп, адашкан казды топтошкон каргалат болуп жүрбөйлү. Э, коркпосоң, эй, мен турам го. Сага ишенген үчүн мени ордума жөнөтүп атпаймынбы? Сөз таппай калсаң, сразу качкандарды жамандай бер, обещать эт. Сен буга мастерсиң го. Алды, шеф, сиз айтсаңыз, жасайбыз да. Ну, таза шайлоо — это наш козырь. Алдын ала Айбек же Гена менен да сүйлөш. Алар айтат, что надо, что не надо. Тигилерди полный рост талкалай берейинби? Любойун талкала, коркпо. Бир нерсе десе, байкем айтам де. Болду, шеф. Только барып ичке тийишпе. Ты знаешь менин көз карашымды, ал мага өтө жага бербейт. Но тийишпе. Так, акелер, маселени кыска нуска сүйлөшөлү. Мен азыр Бишкекке срочно кетишим керек болуп атат. Анда кандай, биз жака барбайсызбы? Барайын деген эле ниетим бар. Бүгүн Бишкекте теледебатым бар, ошол жака жетишип калайын. Бизге барбасаңыз болбойт. Же элге окшоп биздин газетабыз жок, же илген баннерибиз жок, же эчтеке таратпай жатабыз. Башка партияларды көрсөңүз, ар бир көчөгө штаб ачып алышкан. Анда биз кандай кылабыз? Бектур аке, биз элдин партиясына окшоп акча чача албайбыз. Андай акча бизде жок дагы, билесиз дагы. Агай, капа болбоңуз. Анда биздин иштешибиздин деле кереги жок экен да. Төрт адамдын башын бириктирип чай бере албасак, эртең эч ким бизге добуш бербейт. Андан көрө бир аз тыйын бөлгүлө, бир эки жерге чай уюштуруп коелу. Сиз кандай кызык кишисиз, я? Жаңы эле мен сахнадан айттым го, биз эч кандай эч кимге чай бербейбиз деп. Аны баары эле айтып атышат. Ооба. Билгендерчи, тымызын, чайын деле, пайын деле берип жатышат. Эми биз өзүбүздүккө деп аткан жокпуз го. Кичине элдерге чай пай берип коелу деп атабыз. Башкалардай деле, башкаларды карасаң, 5000ден 15 000ге чейин элге таратып атышат, эй. Бектур абам айткандай, биз бекер эле иштеп берели деп атабыз, туурабы, Марат? Аке, биз чындык үчүн чыркыраган, келечекке күйгөн, башкаларга окшоп элге башканы сүйлөп, кайра тымызын ушундай иштерди кылган партиялардан эмеспиз. Өзүңөр көрүп турасыңар баарыңар. Нарк, насип, ыйман деген бар, ошону унутпайлы да. Бектур аке добуш саткан эмес, керек болсо сатып алган да арам. Ошол арам тамакты кантип балдарыбызга беребиз? Ой, эми биз өзүбүзгө деп аткан жокпуз. Силер негизи Кечирип коюңуз, Бектур аке, анан сүйлөшөбүз. Азыр агайды жолдон калтырбай узаталы, дебатка жетишпей калбасын. Макул. Макул. Мен сизди жеткирип коем. Болуптур эми, болуптур, жакшы. Марат, сен биякты жакшылап узатып кой. Эми биз жолго чыга Кыжалат берели. болбоңуз, өзүм жакшылап узатып коем. Макул, жакшы. Жакшы. Жакшы жетип алыңыз. Жакшы алыңыздар. Экөөң кайра мунун сөзүн сүйлөйсүңөр. Ооба. Кадыр Албаевич, сиздерди кээ бир партиянын лидерлери качкан президенттердин куйруктары, керек болсо ошол адамдар каржылап атат деген сөз жүрүп атат да. Бул боюнча оюңуз кандай? Эми кандай десем, бул атайын эле элдин башын айлантып чыгарылган атайын ушак. Эл деген эл да, эл азыр эч ким ишенбейт. Мына ошол сиз айтып аткан лидерлер ошол качып кеткен президенттердин этегине жүгүнүп, алдына килем төшөп, аларды айга күнгө теңеп, ак кызматын өтөп, сыйлыктарын алып келишкен. Биз эмес, тескерисинче, ошол биздин оппоненттер, сиз айтып аткан лидерлер ак кызматын өтөшкөн. Дагы бир суроо. Сиз берген интервьюларыңыздын биринде борборду Ош шаарына которуш керек дегенсиз, туурабы? Ооба. Мунун кандай зарылдыгы бар же бул шайлоо алдындагы электоратты көтөрүш үчүнбү? Бул сөзүмдөн танбайм, азыр дагы айтам. Мындан эч кандай трагедия издебешибиз керек. Тескерисинче, экономикалык жактан, стратегиялык жактан да өнүгүшүбүз мүмкүн. Ички миграция токтошу мүмкүн. Биз эле эмес, мынау улуу держава орус өлкөсүн алып көрөлүк. Санкт Петербургтан Москвага көчүрүп келишти борборун. Ал эми түрктөрдү айталык. Анкара, Стамбулду Анкарага көчүрүп барышты. Жакынкы эле мына казак туугандарды алалык. Жакынкы аралыкта Алматыны Астанага көчүрүп барышты. Ал эми чыгыш өлкөсүндө эң бай делген мына Корея мамлекетин алалы. 5 жылдан бери буйруса деп айтып келатышат. Борбор Сеул шаарын Седжон шаарына алмаштырабыз деп жатышат. Бул жерде эч кандай трагедия жок, тескерисинче, өнүгүшүбүз мүмкүн. Чек ара маселеси чечилиши мүмкүн, стратегиялык жактан, экономикалык жактан өнүгүшүбүз мүмкүн. Бул иш чара менен биз артка кетпейбиз, өнүгүшүбүз мүмкүн. Да, угуп атам. Дурус Калматович, угуп атам. Ооба, мен баардык маалыматтарды сизге жибергем. Уруксатпы? Мениби? Резиденцияга? Ооба, барам. Азыр мен саатын жазып алайын. Жарайт, түшүндүм сизди. Шеф чакырып атат резиденцияга. Так, мага толук маалыматтарды даярдагыла. Шайлоочулар, байкоочулар, мыйзам бузуулар канча, эмне чечимдер болду, финансы боюнча дагы. Макулбу? Макул, түшүндүм. Негизи баары эле даяр. Кайрат Асанович, могу кол коюп берип коесузбу? Бул эмне? Бүгүнкү теледебатка чыга турган партиялардын тизмеси. Оо, дөө шаалар го бүгүн. Кырчылдашат го. Чүчү кулак ушундай түшкөн. Ме, өзүң барып катышкын. Бизге акыркы күндөрү ызы чуунун кереги жок. Макул. Аз калды, чыдагыла. Бизден кетпесин. Жакшы. О, Алихан. Кайдан жайдан? Ассалам алейкум. Алейкум. Кулбарбиевич, амансызбы? Бул жакты билесиң да. Эми Оштун түшпөс канын ким тааныбасын? Теледебатка Ассалам алейкум. баратасың. Бу бүгүн Кудай буюрса чогуу болобуз да. Жолукканың жакшы болду, экөөбүз сүйлөшүп алалы. Сенде сөз бар. Макул. Капа болбойсуңар, э? Жүр. Энең турайын. Бул билбейт окшойт. Ош кимдики экенин. Теңелбеңиз, жага шеф. Э, сүйлөгөнүн карасаң. Түшпөс хан деп. Эми ал сизди көрө албайт да. Көрсөтөм мен буга түшпөс ханды. Анда мындай. Экөөбүз картаны жайып коюп ачык сүйлөшөлү. Экөөбүз көп жылдан бери оппозицияда жүрдүк деген менен кээ бир учурда бийликтин камчысын чапкан да учурлар болду. Эми чуксаң чыга берет. Өткөн өттү, кеткен кетти. Эми мамлекетке кызмат кыла турган да учур келди. Эми жалгыз даракбак болбойт да. Бизге кошул. Сөзгө кел. Эшен Кулбарбиевич, ушул жерден бир нерсени тактап алалычы. Биз деген кимдер? Эми аны сен жакшы билесиң да өзүң. Эгер мен билгендер болсо, бийлик үчүн шайтан менен дос болгондор менен иштеше албайм, кошула албайм аяка. Анын үстүнө сиз экөөбүздүн көз карашыбыз эки башка да. Сенин президенттик, менин парламенттик башкарууну жактырганымды элдин баары билет да. Эми мына караңыз. Туура эмес жүрүп бараткан поездге чыгып алып, туура жүрүп баратасың деп мен кантип айтам? Одинокий болуп боло бербечи. Буюрса, тарых жарата турган маалыбыз келди. Негизи сен президент боло турган жигитсиң. Парламенттик шайлоого эмес, президенттик шайлоого катышсаң туура болмок. Эх, эшеке, эшеке. Саясатчы болгондун мааниси кайсы? Өз пикириң болбосо. Мамлекет болгондун мааниси кайсы? Өз асманың болбосо. Мына ушу сөзүң мага жагат. Регистрация башталды, баатыр. Кандай, досум? Жакшы, рахмат. Качан келдиң? Бүгүн эртең менен учуп келдик. А, жакшы. Эшим. Оу. Муздаткычты ачып койчу. Болду, шеф. Шакеге да куй. Азыр. Мен ичпейм да. Досум, для компании. Шаке, коньяктан куй. Болуптур. Макул. Эркин Ысыкевич, муну көрүп кол коюп берип койсоңуз. Так, Муратик, бул эмне? А, финанс боюнча. Айбек, мен сени өзүң карай бер дебедим беле? Сумма чоң болуп жатпайбы, шеф? Канча? Миллион. Кандайча? Мына, шеф. Келиңиз, шеф. Эшим. Оу. Закускасы гана. Азыр. Мен эмне алкашмынбы сага? Азыр. Шеф. Кел, досум. Аманчылык. Аманчылык болсун. Шайлоолор жакшы өтсүн. Мына, шеф. Келиңиз. Келиңиз. Мурат. Оу. Жок акча. Каяктагы миллион? Эркин Ысыкевич, эме. Мына. Шаке досум үч область ини сөкөлө тейлеп койбодубу? Силерге окшоп финансы, нюансы деп отурбай эле. Туурабы, досум? Эме. А силер жүрөсүңөр көрүнгөн шылтоону мага келип айтып. Иштеген киши Шаке досум окшоп эле иштейт кыймылдап. Тиги көнбөй жатпайбы? Ким? Политолог. Генобу? Ооба. Ушул күйгүздөй. Төрт адам болуп келип алып, канды сорду. 150 000 бердиңерби? Бергенбиз. Андан сырткары дагы 150 000 доллар бөлүнгөн. Эй, ушунча акча бөлөсүңөр. А биз жөнүндө эч кандай реклама чыкпай жатпайбы? Эй, Шаке. Ал бизди макташ үчүн иштеген жок да. Ооба. Оппоненттерге каршы иштеп атпайбы? Туура. Көрдүңбү көчүктөрүн кандай чукулап атат? Туура, туура, туура. Дагы силер айтасыңар, шайлоого ушунча акча кетеби деп. Эми сурадым да. Шеф. Гена бул жерде? Ушул жерде. Сизди күтүп аткан. Чакыр, кирсин. Силер отуруп эле тургулачы. Мен азыр чыгам. Макул, шеф. Эй, бул кимдин үйү? Сен билбейт белең? Мен биринчи жолу келип атам. Бул аксакалдын үйү да. Кайсы аксакал? О, кандайсыздар? Кел, балам. Жакшысыңарбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Бала чака тынчпы? Кел, Аман эсен жатасыздар. Чай ич. Абам көрүнбөйт го. Тиги үйдүн аркасында, күнөсканасында жүрөт. Сен кел, отуруп тур, мен барып чакырып келейин. Жок, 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 жок. Убар болбой эле коюңуз. Мен өзүм эле жолугам. Жолду өзүң билесиң. Ооба, ооба. Ой, белим. Ассаламу алейкум. Ким? Салам алейкум, кандайсыз? Кел, шумкарым. Кандайсыз, аба, жакшысызбы? Алла акраң аманбы? Аман эсен, аман эсен. Кайдан? Оштон келатам. Оштон келип, үйгө кайрылбастан сизге келип учурашып коеюн дедим. Шайлооң кандай болуп атат? Эми шайлоо шайлоосу менен. Өзүңүздүн. Оо, түшүмүңүз быйыл мол экен го, я? Кел, бадыраңдан ал. Рахмат. Өзүңүз кандайсыз? Бала бакыра? Мындай деп. Алихан. Оу. Азыр канчадасың? 45темин. А, жакшы. Кыргызда 40ка чейин кой же, 40тан кийин кой жегенди же дейт. Витамин да. Таппаганыңыз жок жеш керек. Мындай сөздөрдү каяктан таап аласыз? Кыргыздын философиясы. Ооба, келиңиз мага. Келиңиз кой. Жок, мен эле көтөрөм. Бу кыргыздын философиясы укмуш да. Кыйын калыппыз да. Кыйын калып калсак, эмнеге азыр кокту колот уру уру болуп бөлүнүп атабыз? Алихан, те илгери Нарындан, кызыл түлдүүдөн алдына киши салбаган, калыстык менен баатыр атыккан Көкөтөй деген чечен чыккан экен. О 16-жылы Үркүндө эл менен кошо Кашкарга баратканда, ашууда саа окшогон бирөө Көкөтөйгө суроо бериптир: «Көкөтөй, айтчы, бу эмнеге кыргыздын ичинен элди бириктирип башкарган орустардыкындай ак падыша чыкпайт?» деп. Ошондо Көкөтөй: «Тууганым, кыргыздан чыгып көп бука черише келсе, батпаган колот сайын көк бука. Буканын эли уй болот, түбү барып кул болот», — деген экен. Карачы, ал айткандай, бу Манас атабыз кайра тирилип келип эле бириктирбесе, кыргызга кыйын эле болду да. Ну, Гена, начинай. Так, господа, я подготовил материал. Но объяснять будет вам Тукаев Абдулмырза. Но это займет несколько минут, а потом обсудите и решите, выделять ли деньги другим партиям. На русском? Давай на своем. Ага. Бизде жалпысынан 2 600 000 шайлоочу бар. 1 400 000 шайлоочу 18 жаштан 40 жашка чейинкилер. Анан кийин 950 миңи 40 жаштан 60 жашка чейинкилер. Ал эми 250 миңи 60 жаштан жогорулар. Эми, Эркин Асекович, биринчи пункт боюнча айтсак, 18ден 40 жашка чейинкилердин 50%ы бул ички жана тышкы миграцияга байланыштуу шайлоого катышпайт. Бул деген 1 400 000ден 700 000ди кемиткенде 700 000 шайлоочу болуп калат. Тоготер жерин айтчы. Тоготери бул 1,5 миллиондун 500 000и майда чүйдө партияларга бөлүнүп кете турган болсо, 1 миллион добушту биздин 4 партияны парламентке алып барат деген ойдобуз. 1 миллион добушту 4-5 партияга бөлсөк, өзүбүзгө эч нерсе калбай калып атпайбы? Шаке, политика — это искусство управления. Во. Туура. Калгандары калп эле политик болуп жүрүшөт. Туура, шеф. Муке, бизде акча барбы? Шеф, эме, айта берейинби? Айта бер, эмне жашырасың? Айта бер да, шеф айткандан кийин. Комбинаттан 5 миллион доллар береке келди. Во, за это надо выпить. Ошол ооба. Шайлоонун шайтан оюну башталды. Азыр 28 партия ат салышып атабыз. Ошончобу? Аны айтасыз, 80 болчу. Ошондой. Салам алейкум. Кел. Шеф, уруксатпы? Кел, уулум. Ооба, отура бериңиз. Бул биздин жигиттерден. Ассаламу алейкум. Алейкум. Кел, кел болду? Тиги шеф, штабтан Анар эже чалып атат. Сизди келеби дейт. Чечебиз аны. Азыр отур мындай. Жок, өрөт. Чайга кара. Рахмат, аба. Чайдан ич, балам. Нанга кара, нанга кара. Арбуздан ал. Ооба. Бул деген Ал, балам. иммунитетти көтөрөт. Жеп атам. Мен бир аз диетада элем. Кудайга миң мертебе шүгүр, Алихан, эл байыды. Ооба. Карасаң, жигиттин диета сактаганын. Биз жокчулукта чоңойдук. Диета деген анда түшүнүк жок, болгону жейт элек. Диета деген бул барчылыктын белгиси, балам. Туура айтасыз, аба. Сен айткандай, иммунитетти көтөрүштү да үйрөндүк. Эми бир гана нерсе калды үйрөнө турган. Алыңыз, эмне? Эми иммунитетти көтөрүштү үйрөнүш керек, балдар. Коом болбой калды. Илгери Ленин менен Сталинден корккон кыргыз бүгүн кудайдан эле коркпой калды. Ушундай заман болуп атпайбы. Аба менен отурганда өзгөчө эс аласың да. Кой, көп мактаба. Асан кайы кишини да мактайбы. Алихан, мындай, андан көрө эртең келинчегиңди алып, биздикине келип кет. Биз деле силерди сагындык, бир баарлашып отуралы. Эртеңби? Ооба. Келебиз, албетте келебиз. Эртеңби? Эртең штабта. Аны анан сүйлөшөбүз. Уулум, сенин кесибиң кандай? Журналист, аба. Журналистиканы аяктагам. Жакшы. Бирок бир жылдан бери шефке жардамчы болуп иштеп атам. Журналист билгенге врач. Врач дейсизби? Ооба. Журналисттин калеми жанагы врачтын скальпель бычагы, коомдун аппендицитин кесип турган. Бирок абайлаш керек. Туура эмес нерсени жазсаң, кээ бирөөлөрдү кесел кылып өлтүрүп аласың. Жанагы врачтар туура эмес операция жасап, бирөөнү өлтүрүп алгандай. Да. Ооба, бирок баягы сиздердин убактагыдай журналисттер жок да азыр. Аның да туура. Ишегине жараша тушагы дегендей да. Азыр ыймандууну тапсаң, ынсабы жок, ынсаптууну тапсаң, ыйманы жок заман болуп атпайбы. Көрүп атпайсыңбы? Да, все было не так, как мы ожидали. Вашим сторонникам не удалось преодолеть свои личные амбиции. Теперь планы изменились. Вся надежда на вас. Конечно, мы не можем открыто вмешиваться в вашу внутреннюю политику. Я все понимаю. Но мы вам поможем. Спасибо, мистер Джон. Вау, вау. Какая красота. Мне кажется, я уже влюбился в вашу страну. Вау, посмотрите на эту воду. Вода – это жизнь. Но если направить ее в правильное русло, она разрушит горы. У нас, кыргызов, есть поговорка. Какая? Народ как вода. Куда направите течение, туда и потечет. А кто знает, как управлять течением, тот и есть сильный политик. Я верю, что вы направите правильное течение русла. Но главное учтите, наше желание, чтобы вы стали спикером нового парламента. Я понимаю. И благодарен вам. Вы внесли очень большой вклад для развития нашей страны. Не спешите с выводами. У вас идет война. От диктатуры к демократии. А исход войны определяет только два термина. Это победители и проигравшие. Я уверен, что мы победим. No. Политика – это не точная наука. По факту, одна из четырех оппозиционных партий является Акнур. Остальные – это так, сказочники, которые даже не разбираются в парламентаризме. Не беспокойтесь, мистер Джон. Мы знаем, что делать. Тогда на этом и спасибо. Спасибо, мистер Джон. Но Ах, да. Для конфиденциальности сумка будет под номером 3. До встречи. До встречи. Удачи в выборах. Да здравствует демократия. Умаровдун жолугушуусуна бардыңарбы? Бардык. Эл кандай болду, көп болдубу? Эми бир 100 чакты адам болду. Умаровдун баласы ким эле? Марат. И, Марат. Ал каяктан пайда болду? Кечээ жакында шайлоонун алдында Россиядан келген. Атасы ким эле? Тиги биздин эле бир туугандардын баласы. Атасы менин кайнатам иниси болот. Анын колунан эч нерсе келбейт. Эми карагыла да, жеңсек, сен районго зам болосуң. Түшүндүм. Сен областта спортту жетектейсиң. Так что көчө таптабай өскүлө. Болду, братан, только бир нерсени айтып коеюн. Тиги айыл өкмөт башчылары Ариет менен Ак Ордого чуркап атышат. Эгер добро берсең, бир экөөнүн. Жо, биз акча менен алабыз. Бүгүн эртең уктамай жок. Түнү менен таратып чыккыла. Түшүнүктүү? Болду, брат. Тиги отчетту кийин кылалы, э? Отчет туруп турат, азыр ишти кылгыла. Башка маселе жокпу? Жок. Давайте анда, жөнөдү. Костюм даяр болду. Ооба, ушу шайлоо эртерээк бүтсө жакшы болот эле. Арыктап да кетиптирсиң. Чай ичпейсиңби? Жетишпейм, убакыт азыраак. Баса, тиги абамдар бар эле го, ошолор эртең түштөн кийин конокко чакырышты, даяр болуп тур. Балдар көрүнбөйт го. Балдар окууда. 15 күндөн бери сени көрбөй сагынып да кетишти го. Балдар эле. Баарыбыз сагындык. Баары жакшы болот. Ийгилик анда. Бүгүн дебатты көрүп коесуң да. Көрбөйм. Эмнеге? Үтүк сайсаң деле сени жамандап атып тажап кеттим. Шуңкарымды кузгундардын талап атканын кантип көрмөк элем? Дагы жакшы, бир адамга шуңкарым, э? Давай, жакшы. Макул. Так, баардыгы мурдагыдай. Могу бир сыйра кайталап аласыз суроолорду. Мына могу кара сызык менен сызылгандарды Умаровго бересиз. Түшүндүм. Наушникти текшерип алалы. 1, 2, 1, 2. Угулуп атабы? Ооба, сонун угулуп атат. Анда эмесе баштасак болот. Үчүнчү камера сиздики, ошо менен иштейсиз. Макул. Даярсыңбы? Кана, көрсөтчү. Так. Анда сценарий боюнча кете бер. А булардан вообще коркпо. Макул. Керек болсо, «пошел» деп айт. Урматтуу катышуучулар, азыр 5 секундтан кийин эфирибизди баштайбыз. 5, 4, 3, 2, 1, кеттик. Мына башталды. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бүгүн 10-сентябрь. 2 күндөн кийин Жогорку Кеңешке шайлоо күнү болот. Жалпыга маалым, бул шайлоого 28 партия ат салышкан. Биз буга чейин 24 партиянын теледебатына күбө болгонбуз. Бүгүн акыркы төрт Эшикке партиянын киши келди окшойт. катышуусундагы теледебатыбыз түз эфирде өтөт. Чыксаң боло. Теледебатка кош келипсиздер. Анда эмесе силерди тааныштырып өтөйүн. Сени чакырып атат. Ак Ордо саясий партиясынын Эми башталганда. лидери Эшенкул Ме, Батиев. Ариет социалисттик партиясынын өкүлү Эшим Жолчиев. Ак Нур саясий партиясынын лидери Алихан Умаров жана Элдик фронт саясий партиясынын лидери Назар Темиров. Келиңиздер. Саламу алейкум. Алейкум. Кандайсыз, жезде, кандайсыз, жакшысызбы? Ким бар үйдө? Келинчегим экөөбүз эле. Тынччылыкпы? Анда эмесе жалпы суроо: быйылкы жылы жалпы элдик референдум менен жаңы конституцияны кабыл алдык. Бул конституциянын негизинде Кыргызстан Орто Азиядагы биринчи парламенттик президенттик өлкө болду деп серепчилер айтууда. Эми суроо: парламенттик башкаруу бизге керекпи? Келиңиз, сизден баштасак. Тилекке каршы, биз суктанган мамлекеттердин баардыгы батыш мамлекеттери. Азыр биз башыбыздан кечирип жаткан өткөн мезгилде алар 100, 200 жыл мурда, мүмкүн андан да мурдараак, алар да өз убагында өткөргөн. Менин айтайын дегеним, эгемендүү Кыргызстаныбызга 20 жыл толду. Ошол батыш өлкөлөрү 200, 300 жылда алып келген парламентаризмди биз 20 жылда орното алдык. Кийинки сөз Ариет социалисттик партиясынын өкүлүндө. Эми мындай да, чала молдо дин бузар, чала саясатчы эл бузар дейт да. Кээ бир эл бузарларга элдин үнү муңу менен жазылган конституция жакпай атат, туурабы? Бул конституционча айта турган болсок, өкмөт башчынын укугун президенттин укугунан жогору кылдык. Сөз келгенде айтпасаң, сөз ата сөлөт дейт кыргызда. Өкмөттү ким шайлайт? Эң көп добуш алган партия шайлайт. А партияны ким тандайт? Эл тандайт. Мына теңдик. Мындан ашык элге эмненин кереги бар? Рахмат чоң. Сөз Ак Нур саясий партиясында. Рахмат. Конституция бул коомдук келишим. Коомго зарыл болсо, коомго керек болсо, конституцияны кайра караш керек. Бирок учурда силер жактырган, айга күнгө теңеген конституция биринчи шайлоодо эле өзүнүн туура эместигин көрсөттү. А бул эмнени айтат? Бул деген келе турган депутаттар 90%-ы азыркы курс менен алганда 5 Это Умаров не подарок. Если он выиграет эти парламентские выборы, что на президентских выборах тоже победит. А, я не верю. Это ерунда. Ваши бывшие тоже не поверили. И где они сейчас? Беш министрлик мага, төртөөсү мага, тигил область сизге, бул область бизге деп ич ара бөлүшүп, Жогорку Кеңеш кадимки баягы кызмат бөлүштүргөн биржага Бул айланат. сиздин жомогуңуз. Антип элдин оюн бурмалабаңыз. Эч качан андай болгон эмес. Эч качан андай Эшенкул болбойт. Мен сизге дагы айтып коеюн. Сиз Эшенкул элдин башын Баркиевич, айлантпаңыз. Бул мен сөзүмдү бүтө элекмин. Конституция. Кечиресиздер, Мен урматтуу сөзүмдү бүтө лидерлер. элекмин. Элдин мүдөөсү. Урматтуу Эшенкул лидерлер. Мен сизге дагы айтып коеюн. Сиз Мен эски сөзүмдү бийликти бүтүрүп алайын. Эрежени намаз окуп үйрөнүп сактаңыздар. калгансыз. Уланта бериңиз. Ошол жанагы биржа шайлап берген өкмөт эртең иштебей койсо, жоопкерчиликти ким алат? Ким жооп берет? Эч ким жооп бербейт. Алар соодалашат дагы, улам башкасын кое беришет. Мына түпкү маңыз каякта? Сизге чоң рахмат. Элдик фронт, кезек сизде. Албетте, биз буга чейин президенттик башкарууну көрдүк, бир кишинин этегине намаз да окуп көрдүк. Эл кайрадан келген Кокон хандыгын жоюп, аруу тилектер менен жаңыланууну күтүп отурат. Мына эми баардык жактан теңдик орнойт. Кошумча барбы? Бар. Айтыңыз. Мен таң калам да. Мына жөнөкөй эле салыштырмалуулук: эркиндик менен теңдик от менен суудай бири бирине кошулбай турган нерсе. Эркиндик бар жерде эч убакта теңдик болбойт, иним. Бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Мына азыр баарыңар президенттин укуктары кыскарды деп атасыңар. Жок, андай болгон жок. Бүгүнкү күндө президент азыр эки ажыдаарды чеңгелине кармап отурат. Ал кайсы ажыдар? Ал кайсы? СНБ менен прокуратура. Ошол келе турган 120 депутатка артынан кубалап жүрүп, иш козгоп, куугунтукка алып, президент өзүнө каратып албаса, мына мага келгиле. Ошондо мына мен айтты дейсиңер. Эми аны көрөбүз, кимге ким иш козготот. Мүмкүн, сизге иш козголуп калат. Эми, Эшенкул Барпиевич, кимди кандай тагдыр күтүп атканын ал бир кудайга маалым. Сиз кудай эмессиз. Мен кудаймын деген жокмун. Мен кудаймын деген жокмун. Мынакей, ошо сиз айтып аткан Кокон хандыгы мына эми түзүлөт. Нүзүптүн тагдыры балким сизди күтүп тургандыр. Балким, сизди күтүп турат. Чоң рахмат, убактыңыз бүтүп калды. Ариет партиясы, сизде кезек. Эми мындай да, эстүү киши эринбейт, эл жактаган жеңилбейт дейт. Учурда Умар мырза өткөн жашоосун дагы эле эстеп жүрөт окшойт. Ал кетти, жок. Эми көздү ачалы да. Эми өкүнсөңөр да, өкүрсөңөр да, жок ал күн. Элдин каалоосу элдик бийлик орносун деп атат. Түшүнгүлөчү. Аттан түшсөңөр дагы, мындай үзөңгүгө жабышпагылачы. Братишка, сен эмне болуп атасың? Эчтеке, эмнеге? Айылдын баары жаңы багыт деп атса, эмне, төрт көчөдөгү шагылды көргөн жоксуңбу? Айылдын башында трансформаторду көргөн жоксуңбу? Ушунун баары айыл үчүн кылып атат жаңы багыт. Сенин партияң эмне кылды, эй? Айтчы, эмне кылып бердиңер? Түртүнбөй, сөгүнбөй эле сүйлөй бер, брат. Кайным жанатан бери жакшылап түшүндүрүп айтып атат, туурабы? Өзүң билесиң, айылда 80% бир уруунун балдарыбыз. Аксакалдардын баары добро. Айыл өкмөттү билесиң, ага кресло болсо болду. Сен эмне болуп атасың, айылдагы жаштардын баарын ак нурга буруп? Братишка, эртең шайлоо бүтөт. Бир депутат келип казаныңа аш салып бербейт, уктуңбу? Ошону пайдаланып калалы деп жездең экөөбүз айыл үчүн, силер үчүн деп рисковать этип жүрөбүз. Айыл деп эле жүрө бербей, мамлекеттин деле келечегин ойлобойлубу. Энең турайын, мамлекет айылдан башталат. Жакшы, түшүнмөгөн энең турайын. 10-суроо менен алтынчы суроону Умаровго бересиз. Рахмат, рахмат. Кийинки суроо, Алихан мырза, сизге. Сиздин партияңызды ким каржылап жатат? Так, сиз бул суроону мага эмес, СМБ менен Финполго берсеңиз, так туура жообун алмаксыз. Умаров мырза, эл деген сиздин өзүңүздүн оозуңуздан жооп уккусу келип жатат. Макул, жооп берейин. Мынча болду айтайын: силер айтып аткан орустар Заман менен Ариет партиясын колдоп атышат. Эмнеге? Анткени өздөрүнүн билими жетпейт, мээси иштебейт. Сабатсыз болгондуктан ошолор башкарып, үстөрдөн буйрук берип отурушат. Ал эми батыш НПОлорун алалы. Алар кимди каржылап атышат? Мына, маңдайыбызда турат. Ак Ордо партиясын колдоп атышкандары айдан ачык белгилүү. Именно ошол НПОчулар бир адамдын этегине намаз окуган системаны сындырып жатышат. НПОнун кылып аткандары, Эшенкул Барпиевич, жакшы билип атабыз. Сиз талашпаңыз. Биздин бүгүнкү Жалган барк айтпаңыз. насилибиз, кадыр баркыбыз. Жалган айтпаңыз, дагы бир Эч жолу аны кандай айтам. меники жалган эмес. Айтпаңыз. Алар биздин келечегибизге күйбөйт. Урматтуу катышуучулар, келиңиздер, маданияттуулукту сактайлы. Уланта бериңиз. Мен айтайын, мына мени бизнесмендер эмес, Россияда жүргөн мигранттар колдойт. Анткени мен канча жылдан бери, 95-жылдан бери ошолор менен өнөктөш дагы, өзөктөш да болуп келатам. Биз бүгүнкү күндө тагдырдын эрке балдарыбыз. Алар болсо бүгүнкү күнү өгөй балдардай болуп жүрүшөт. Алар бизге караганда мамлекеттин, Ала Тоонун, мекенибиздин кадыр баркын жакшы билишет, жакшы түшүнүшөт. Эй, айтсаң тилиң күйөт, айтпасаң дилиң күйөт болуп атат мына жерде. Качкандарды биз кармап келебиз, буюрса. Элдин канын соргондорду, элдин байлыгын тоногондорду атыш керек. Айланайындар, эми адам жалган айткандан уялыш керек кичине. Биз электр энергиясын арзандатабыз. Бүгүнкү дебат өтө катуу болду. Мурдагыларга салыштырмалуу силердики таптакыр күчтүү болду. Эй, мына күчтүүлөр келгенде күчтүү болот да. Бирок сиз мени бир аз капа кылып койдуңуз. Эмнеге? Эми баардык темаларда эле мен акылдуумун дей бергениңиз бир аз туура эмес го. Эми, иним, мындай да. Эми теледебат деген ошондой болот. Эми болор болбос сөз көтөрө албасаң, саясат чыкпайт сенден. Эми аныңыз туура. Ушу күчтүүлөргө чыгып аткан экөөбүз да эр экенбиз, э. Оңой эмес экенсиңер. Мен силер менен жолугушкандан коркуп калдым. Эмнеге? Э, силер жанагы Афганистандагы талибандардан да жаман турбайсыңарбы? Колуңарда гана автомат болбой калды, кокус болгондо баарлап эле атмак экенсиңер мени. Так, жигиттер, теледебат бүттү, эми таркайлы. Аксакал, чай даярдатып койдум, бүгүн коноксуңар, жүрүңүздөр. Менин жолугушум бар эле, мага уруксат бергиле. Кудайым буюрса, дагы жолугабыз, кезигишебиз. Чайга рахмат. Анда парламенттен жолугушканча дейли. Макул. Макул, макул. Мейлиңиз. Жакшы барыңыз. Эй, чайды экөөбүз ичебиз. Ай, болду эми, көп карана бербей, сулуусуң ме. Жарашат бекен элдин уулуна. Умаров элдин уулу деп койсо эле ишенип алдыңбы? Элди эмне кыласың? Андан көрө кышты ойлосоң боло. Машина таап келип, бедени алып келбейсиңби? Жамгырда чирийт. Койчу, Айдай, билип туруп сүйлөйсүң да. Бүгүн балдар менен жолугуп, эртеңки шайлоодо ким кайсы участкада болот, ошону сүйлөшөбүз. Шайлоо өтсүн, беда качпайт. Ушул мааробуң өтсө эле, заман оңолуп кетишине ишенбейм. Айдай, сен дали чарчабадыңбы жылдап, айлап, талаалап, Москвалап жүргөнүбүздөн? Заман оңолсо, балдарыбыз менен бирге болобуз го. Бизге окшогондордун ишенгени Умаров гана калды. Ким билет. Жүр, андан көрө чай ичели. Эркин Асекович баягысын дагы баштап алган окшойт. Телефон чалсам, алган жок. Ага чалбаңыз. Эмнеге чалмак элеңиз? Сиз мамлекет үчүн иштеген адамсыз. Мамлекет үчүн азыр мен жооп берем. Кандай маселе болсо дагы, мага айтыңыз. Түшүнүктүү. Дагы кандай жаңылыктар бар? Жаңылык, кечээ аталыктын жигити Нурлан деген Касен деген казакка жолугуп келди. Касен деген ким экен? Касен деген ушул жанагы Кубат Мамбетовичтардын жалпы досу, миллионер, бизнесмен, мунай менен иштейт. Так. Мына кечээ 3 миллион доллар шайлоого деп алып келиптир. Бул так маалыматпы? Ооба, маалымат так. Балдар ишти козгоого даяр. Эгер сиз тараптан команда болсо, алардын партиясын 100% шайлоодон четтетип коюш маселе эмес. Кереги жок. Менден башка муну эч ким укпасын. Эмнеге? Биз үч областты көзөмөлгө ала элекпиз. Алардын электораты ошол жакта эмеспи? Шайлоонун алдында ашыкча ызы чуунун кереги жок. Көп болсо 10-15 киши менен парламентке келишет. Ошол жерден керектүү адамдарды лоббировать этесиз. Анда дагы бир жаңылык: кечээ элчиликте Эшенкул Барпиевич Петерик менен жолукту. Аны билем. Эмне жөнүндө сүйлөшкөнүн да билем. Сиз тиги жаңы багытка тийишпей эле коюңузчу. Эмнеге? Өзгөрүш өзү келип жолугуп кетти. Ал баардык жактан жардам беребиз деп айтты. Партиясындагы адамдар менен да сүйлөшүптүр. Өзгөрүш баягыдай өзгөрүп кетпейби дагы? Кайда барат өзгөрүп? Айтып койдум да. Азыр кетпей туруңуз, БШКнын төрагасы келген. Отчетту чогуу угалы. Макул. Азыр эми мына үгүт иштери токтоду. Кудай буюрса, эртең шайлоо. Мен ойлойм, кудай буюрса, баары жакшы болот. Буюрса. Буюрса. Айтканыңыз келсин. Буюрса. Анда эми сиздерди да кармабайын, ишиңиздерди кыла бериңиздер, мен да ишимди уланта берейин, уруксат берсеңиздер. Алихан Умарович, мен бүгүн эле көлгө кетем. Ал жакта баары жакшы болот. Буюрса, жакшы добуш алабыз деген үмүттөмүн. Ийгилик, кудайым буюрса, сөзсүз. Жакшы барыңыздар. Жакшы калыңыз. Жакшы калыңыз. Жакшы. Шеф, тиги Закир досуңуз келиптир, кирсинби? Аха, киргиз, киргиз. Анан өзүң дагы кошо кел, макулбу? Жумуштар бар. Жарайт. Салам алейкум, иш илгери болсун. Алейкум салам. Кандай, Марат? Аха. Баса көскөн эмне болду? Жыгылдым. Эй, Асхат, скажи прямо, балдар шашып атпайбы? Эми айтканда эмне, баарыңар эле көрүп турасыңар. Баткен менен Көлдө 220 000, 240 000ге жетпеген шайлоочу болуп атат. Но Талас менен Нарынды, Жалал Абад менен Ошко теңеп иш алып барбагыла да. Нарында 160 000, Таласта болсо 130 000ге жетпеген шайлоочу болуп атат. А Жалал Абадта болсо 490 000, Ошто 540 000 шайлоочу болуп атат. Туурабы? На то пошло, 5 пайыздык көрсөткүчтөн өтүш үчүн Талас менен Нарындан 5000, 7000 добуш алуу жетиштүү. Оштон болсо 50 000ден ашуун добуш алышыбыз керек. Бизге кыйын болуп атпайбы? Так что тизмени карайлы, андай болбойт. Шайлоого 2 күн калганда ушу кипиштин эмне кереги бар? Башында сүйлөшүлгөн, тизме бекитилген, эмне болуп атасыңар дагы? Вот сүйлөшүлгөндө ким 7000 добуштан өйдө ала турган болсо, автоматтык түрдө алдыга жылат дебедиңер беле, туурабы? Короче, мен билбейм, мен жылбайм. Өзүңөр башында айткансыңар, тыйынды бересиң, золотой десяткага киресиң деп. Эмне болуп атат дагы? Десятка боюнча айтып аткан жок да. Анда эмне болуп атат? Кийинкилерди айтып атпайбы. Эй, сен кызуулана бербечи. Анда азыр эмне кереги бар ушул кипиштин? Бүт балдар региондо болсо, биз үчөөбүз эмнени чечебиз? Мен батыраак кетишим керек. Эй, мен да кетишим керек болуп атат, мен да шашып атам. Просто бышыктап коелу да, 7000 добушту алып алып, акчанын баарын чачып, анан 4 жылдап кезегим келет деп күтүп отургум келбейт. Эй, Асхат, сен туура эмес айтып атпайсыңбы? Эмнеси туура эмес? Эй, биз прогноз боюнча мына биринчилерден болуп келебиз. Коалиция түзгөндө буюрса баары бизге келишет. Өкмөттүн 50 пайызын алсак, мына бизге моундай жетет. Алдыңкы 10, 20, 30у кетет кызматка. Сага да орун бошойт, балдарыңа да орун бошойт. Эй, сарсанаа болбочу, эй. Ну смотри. Самоуверенность внушает человека. Ошондуктан бар жокко даяр бололу. Бар мүлкүбүздү таркатып таркатып, анан көчөдө калбайлы. План Бны да сүйлөшүп койгонбуз. Жакшы. Ал учурда жалпы такталган шайлоочулар саны 2 652 000ге жетти. 32 эл аралык уюмдардан 850 байкоочу катталды. Жакшы, абдан жакшы. Каражат маселесин кандай кылып атасыңар? Каражат маселелери жетет. Европалык Союз, ПРООН, ЭКУнун бюросу жактан финансылык колдоо гранттары келди. Бул жагынан көйгөй жок. Финансы министрлиги менен тыгыз иштешип жатабыз. Кайрат Асанович, өзүңүз билесиз, Кыргызстанды баардык дүйнө жүзүнүн коомчулугу карап турат. Бул шайлоо биздин аброюбуз. Андыктан так, таза өткөрүшүбүз керек шайлоону. Айтмакчы, оппозициялык партияларга бир да тоскоолдуктар болбосун. Түшүнүктүүбү? Түшүндүм. Ооба, макул. Макул, сиз айтсаңыз барам да. Асан Айтбаевич, 1 саат, 1 саат. Ага, ооба, билем, Асан Айтбаевич. Жолугушканча. Кечирип кой, досум. Келиптирсиң. Жакшы, кудайга шүгүр. Шайлоо башталды. Башталды, буюрса. Жалгыз сүйлөшүп алсак болобу? Жок, бул жигит өзүбүздүкү. Ортого сала бер, беймарал ортого сала бер. Андай болсо мындай: сага финансы жагынан жардам бере тургандар бар. Шеф, чалып атат. Бош эмес деп койчу. Эже чалып атпайбы? Нары бар. Алло. Да, Айым Төлековна. Иштериң кандай? Жакшы, жакшы. Мага бир келип кетчи. Бүгүн эмес. Ишти көрүп атпайсызбы? Эртеңкиге даярдык. Макул. Анда кийин келесиң. Ошентели. Финансы эмне болуп атат? Тиги финансысы чечилди. Так. Не переживайте. Түшүнүктүү. Штабта эмне жаңылык? Айбек байке чалды. Бизде баары жакшы деп. Дайырды чакырчы, капельницасын ала келсин, че-то болбой атат. Үйгө келсинби? Жок, паркка келсин, мээң иштетсең кичине. Кечирип коюңуз. Кереги жок, досум, теманы жабалычы. Сенин моногу акылдуу сөздөрүңдү эч ким укпайт азыр. Элге берсең аласың добушту. Болбосо бияктан кирип, тиягынан чыгып кетет. Досум, эмне, элдин баарын эле өзүңөр деп ойлой бересиңерби силер? Таза адамдар бар үчүн кичине коом кармалып турат. Болду, досум. Короче, могу теманы жаптык. Анан сураныч, экинчи момунт мага далдалчы болуп келбей жүрчү. Мен сага далдалчымынбы? Ооба. Эй, сен оозуңа карап сүйлө. Досум, коркутпачы көп. Сен тааныган 10 кишини мен деле тааныйм. Басыраак эле болчу, жерге эле бас. Кудайга шүгүр, жерде эле жүрөбүз. Болдучу. Койчу. Мен кеттим. Нотацияңды башка бирөөгө оку. Барып студенттериңе оку. Жарайт. Болуптур. Мага экинчи чалбагын. Кудай сактасын. Кудай сактасын. Узатпай эле кой. Отура бер. Узатпай эле кой. Шеф, далдалчы деген эмне? Далдалчыбы? Далдалчы могуга окшогон ортомчулар. Өздөрүн бир мамлекеттин бир түркүгүн кармап тургандай сезип алышкан да, маселени чечип жүргөн решалалар. Мен бир раматылык атам икая айтып берди эле да. Илгери бир адам баласы жок жаратканга жалбарган экен. Кудай, мага угул берсең, мен ошонун тезегин жейин деп. Анан жараткан өтүнүчүн кабыл алып, бала берген экен. Убакыт өтөт. Бала 5-6га чыгат. Анан катуу ооруп төшөккө жатып калган экен. Ошондо баягы атасы кайра жалдыраптыр. Жараткан, 6 жыл мурун ушинтип жалдыраганымда уул бердиң эле. Бирок мен сөзүмө турган жокмун. Баламдын тезегин жейин дедим эле, жей албай койдум. Сасык экен деди. Анан ошондо түн ичинде түшүндө аян бериптир. Базарга бар, далдалчы бол, далдалчы. Далдалчы болсоң, ошол балаңдын тезегин жеген менен барабар дептир. Байке. Чалыңызчы. Келсе келсин. Келбесе жок. Келет азыр. Чалбадымбы? Келатам дебедиби? Если честно, Алихан сүйлөшө турган деле киши эмес. Ну, данное время. Түшүнбөдүм. Да нет, просто чогулуш болгон жерден бизди шыбап коюп атат да. Сен деле биздин артыбыздан сөз кылып атпайсыңбы? Эй, давай экөөбүз не будем, а? Жо, чын да. Мен чогулуштарда реальный эле сүйлөп атам. Кандайча реальный? Теледебатта кеткен бийликтин куйруктары дегениң реальныйбы? Эй, каке, тиги досуң аларды алып келиш керек деп атса, мен эмне дешим керек? Ал деген монтаж. Да ладно, монтаж. Кудайдан корксоң боло, Кутман. Өзүңө ылайыктуу сөз айтсам, капа болосуң. Эй, Кадыр, сен антип кишини коркутпа. Кандайча коркутпа? Бетиңе эле айтып коеюн, мен сага окшоп саясатта эки жакка жүгүргөндөрдөн эмесмин, өзүң жакшы билесиң. Не понял, кандайча эки тарапка? Эй, сен вообще мен жөнүндө вывод чыгарбачы и билбеген нерсеңди сүйлөбө. Какой саясат еще? Хотя бы ты знаешь, чем отличается кыргызский саясат? Эй, токтоткула, эмне эле болуп атасыңар, э? Келди. О, Алихан келди. Ассалам алейкум, Асан Айтбаевич. Алейкум. Саламатсызбы? Кел, Сиз чакырсаңыз келет да. Чай, кофе? Жок, шашылыш жумушум бар эле, түз эле сөзгө өтө берели. Анда жумушка өтөлү. Өзүң билесиң, эртең шайлоо. Кандай өтөт, кудай өзү билет. Бул жерге биз Бабаевдин сунушу менен чогулуп отурабыз. Бабаев жок го дейм өзү. Анын ордуна Мен келдим го ордуна. Сен эмне, партия жетектеп калгансыңбы? А эмне, сөзсүз эле жетекчи болуш керекпи? Э, сен эмне эле болуп калгансың чыр чыгарып? Келгиле, мындай маанилүү ишке өтпөйлүбү? Болуптур. Алихан, балдар айтат. Эмне деп? Сен түшүндүрчү. Кыскасы, эртең шайлоо бурмаланса, ушул төрт партия биригип чогуу туралы деген эле ой. Ооба, ошондой. Негизи, Алихан Умарович, көрүп атасыз, баары эле бизди шыбап атышат. Анан да эртеңки күнү шайлоодо баары бизге карама каршы иш кылышат. Анан ошол маселелердин баарын чечип алалык деп ушул жерге чогулуп отурабыз. Кандай дейсиз? Ошондо төрт партия биригип митинг кылалы деп атасыңар да, э? Бул төрт партия кошулсак, калгандары өздөрү кошулат да. Асан Айтбаевич, мен сизди сыйлайм, ошон үчүн бул жерге келдим. Рахмат, рахмат, иним. Бирок мен бул нерсеге барбайм. Байке, кийин өкүнүп калбаңыз. Адамдын принципи болот, жигиттер. Силердин өзүңөрдүн принципиңер бар. Менин принцибим: митинг, жол тосуу, басып алууга каршымын. А эртең элиң чыгып алсачы? Чыкса, чыкканын көрөбүз. Бирок мен лично жапайычылыкка барбайм. Балдар, мына уктуңар, сүйлөшө албадык. Асан Айтбаевич, анда уруксат берсеңиздер, мен турайын. Мен да чыгайын анда. Асан Айтбаевич, сизде бир мүнөткө уруксатпы? Мейли. Жакшы барыңыз. Макул. Козлы. Бул бир группа, дагы эки группа бар. Ар биринде 30дан киши иштейт. Так. Баардыгы ишеничтүү балдар, кыздар. Мисалы, ар бириси Фейсбуктан, Одноклассникиден, Контакттан 10дон профиль ачып алганда, бул жерден эле биз 300 фейк аккаунт башкарабыз. Жалпысынан алганда 1000 фейк аккаунт бар бизде. Анан? Мисалы, заказной материал ала турган болсок, бирөөнү жалган маалымат таратуу же болбосо жамандаган материал болсо, бул жерде комментарий жазылат, поделиться этип, WhatsApp группаларга салынып, жомок имишке айланат. Ал эми элди болсо билесиз да, имиш, ушак дегендерге өзгөчө батыраак ишенет. Эл ишенип атабы ошого? Ишенет. Билесизби, ядролук куралы бар деп Америка Иракка согуш ачпады беле? Мына ошол фейктин күчү менен ошол чоң согуш башталган. Гениалдуу, гениально. Баса айтып кете турган нерсе: фейк аккаунтту ит менен издесе да таба албайт. Эмнеге? Себеби фейк аккаунтту Россиядан, Европадан, Казакстан жана Турциядан ачып койгонбуз. Молодцы. А чыгым кандай болуп атат? Чыгым, эми чыгым техникага 50 000 доллар, анан аренда здания, айлык маяна дегендей. Өткөндөгү материал ушул жерден кеттиби? Көрдүңүзбү, эл кандай ишенди. Азыр массалык маалымат каражаты төртүнчү бийлик эмес, азыр фейк аккаунт төртүнчү бийлик. Жакшы. Эң башчысы, токтотпогула, акча маселесин чечебиз, азамат. Бирок эч ким билбес, макулбу? Сен келечекте биздин командага кире турган жигит экенсиң. Туура айтасың, балам. Биз кан сыйлаганды унуттук. Падыша жараткандын жердеги көлөкөсү деп кыргыздар бекер айткан эмес. Тең Манасты окугандар билишет. Аба. Парламентке өтүп калсак, көтөрө турган маселе көп. Буюрса, буюрса дейли. Буюрса. Абам экөөңөр зерикпей элесиңерби? О, кайдан? Күнөсканадан зериккенге кол тийбейт. Ойбай болгур, жашылчаны жаш баланы карагандай эле карайсың күнү түнү. Балдар гана кээде чалып алышып наалыйт, карыганда жөн эле жатпайсыңарбы деп. А биз али карай элекпиз дейбиз. Тиги уулдун кызыбы? Жок, ал тиги шаардагы кызымдын кызы. Ушул неберем бизге эрмек. А чоң уулум университетте мугалим, келиним экөө. Алар дем алыш күнү келбесе, мындайда колдору бошобойт. А кичүүбүз чет жакта кичи ишканасы менен алек. Ал эки баласын алып келем деп атат, буюрса. Да, билинбей эле балдарыбыз чоңоюп атат биздин дагы. Сени жакшы түшүнөм. Элдин адамынын аялы болуш деле кыйын, баштан өтпөдүбү? Айтпаңыз. Кээде баарын жыйыштырып, жаңы жашоо баштайлы деп айткым келет Алиханга. Өмүр бою эле ушул эл деп эле жашап өтөбүзбү деп. Өзүбүз үчүн да жашайлы да. Ишенесизби, канча иштерге сунуш түшөт, бар, иште десем дагы болбойт. Жалгыз эч нерсени жеңе албайсың десем деле, баары бир чындык жеңет деп эле көнбөйт. Анан кайра көңүлүн аяйм. Балдарыбыз деле мектепте кысылып кетишти. Эми угуп атсаңыз керек, газетада, интернетте, телевизордон деле баары эле жамандап жазып атышат. Ошолорду ишенесизби? Окуп, угуп алып, ушунча жүрөгүм ооруп ыйлайм, арданам. Кой, кызым, антпе. Алихандай мырза чанда гана жаралат. Сен андан жүз үүрсөң да, эл андан эч качан жүз үүрбөйт. Ушуну эсиңе бекем тутуп ал. Ии, баса, ботом, камырды салалы, катып кете электе. Катып кетмек болду го. Ооба, ошондой экен. Азыр сөздүн баркы кетип, бөздүн баркы бааланып калган заман турбайбы. Алихан, мени кара. Азыр мына чайды үстөлдүн үстүнө куйсам, сиңбейт үстөлгө. Муну артыш керек болот, туура. А жерге төксөм, сиңип кетет. Кээ бир адамдар ушундай үстөлгө окшош, аларга сөз сиңбейт, себеби үстөлдү пенде жаратты, а жерди Кудай жаратты. Ошол жердеги топурактан адамды жаратты, жердей көтөрүмдүү, сабырдуу болсун деп. Жок, азыр адамдар баары мына үстөлдөй жасалма, кооз болгусу келет. Бирок сөз баккандар да бар. Эртең эми кандай кылат болдук экенбиз, ага? Башка партияларга окшоп айыл сайын штаб ачкан жокпуз, көчө сайын үгүтчүлөрдү да койгон жокпуз да. Кудайдын каалоосу болбосо, кумурсканын да буту сынбайт, а жараткандан буйруган болсо, депутат да болосуңар, а буйрубаса, айла жок, ошого да кыжаалат болосуң. Ооба, антпеңиз, коюңуз. Канчадан бери момча кишилердин жүгүрүп жүргөн эмгеги, андан көрө мээнетибиз акталсын да. Алихан, кыргыз жаман түш көрсө да, жакшылыкка жоруган. Бул жалган дүйнөдө иши оңунан чыкпай калса, аны деле жакшылыкка жоруп кой. Бир кокустук болсо, Кудай сактады деп Кудайды эстебейбиз, туурабы? Туура. А шайлоодон утулсаң деле, Кудай сактады деп басып кете бер. Жараткан өзү билет кимди жамандан адаштырып, жакшыга жанаштырышты. Бирок негизи... Алихан, сен таза лидерсиң, мен сени ошон үчүн баалайм. Бир нерсе эсиңде болсун: таза лидер элди ээрчите басат, жасалма лидер элди ээрчип жашайт. Ошон үчүн... Кана, тамак даяр болду, келгиле, тамакка карагыла. Мына. Сен, балам, жогору өт. Өтө кой. Сен бияка отур. Ошондой отур. Эненин тамагы ары бери болбосо. Этти мага. Биз дагы жакшы баарлаштык. Мен бөлүштүрөйүн. Жакшы. Байбиче, тарелкаңды бер. Унутуп калган турбаймынбы азыр. Ой, эмне турасыз, кийинбейсизби? Бүгүн сиздин майрамыңыз да. Сиз менен чогуу шайлоого барып, сизди шайлап келейин. Макул. Бул кечки маалыматпы? Ооба, саат 8деги жыйынтык боюнча. Акнур дагы өттүбү? Ооба, өттү. Ак Ордо өтпөй калдыбы? Кандайсың, иним? Алло, салам алейкум, байке. Куттуктайм, иним. Бир айдан бери таза шайлоо болбойт деп эле сайрап жаттың эле. Алгачкы эсептөөлөрдүн жыйынтыгы боюнча сенин партияң өттү. Рахмат, байке. Мына таза шайлоо. Болгондо дагы оппозициялык төрт партия алдыга кеттиңер. Кайсы партиялар экен? Алихан, азыр мен пресс-конференцияга баратам. Ошол жерден угасың. Сүйүнчүңдү даярдай бер. Макул, байке, сөзсүз. Саламатсызбы, айым Төлековна. Саламатчылык. Отуруңуз. Эмне мынчалык шашылыш? Эмне болуп кетти? Тынччылыкпы? Айым Төлековна, билип туруп билмексен болосуз да. Эмнеге? Акыбалды көрүп турбайсызбы? Эмне болду? Биз барбасак, силерге эле кыйын болот. Азыркы мыйзам менен эч нерсе кыла албайсыңар. Коалицияны ким менен түзөсүңөр? Ошолор мененби? Это конец. Мы все в одной лодке. Ушуну унутпагылачы. Коркутпачы эми. Коркуп жүрүп ушул жерге келдик. Бул жерде сиз суранып жатасыз, биз эмес. Макул, сиздин суранычыңызды аткарууга биз даярбыз. Бирок кантип? Эл көр эмес да. Канткенде да жоопкерчиликтин баардыгы менин мойнумда. Сөз да мага тиет. Эй, күнөөнүн баары өзүңөрдө болуп атпайбы? Электорат менен иштеген жоксуңар да. Тетигил жакта үч облусту алгыла деп айттым беле. Эми коркутуп келесиңер. Ладно. Боло турган сөз сүйлөшөлү. Айт. Макул. Талабыңар мен президенттикке койбошум эле керек болсо, мен макулмун. Но анда спикерликти бергиле мага. Эй, биринчи өтүп алгылачы. Анан соодалашалы. Спикерликти ошол жактан чечип алгыла. Бул ишке мен кийлигишпейм. Эми мен сиз үчүн тобокелдикке барам. Бирок унутпаңыз, бул жалпы иш үчүн, алдыга койгон максаттар үчүн. Түшүндүңүзбү? Түшүндүм, айым Төлековна. Рахмат. Саламатта калыңыз. Саламатта барыңыз. Сиз эмне турасыз? Эмне кылайын? Барыңыз. Өткөрүңүз эми муну. Макул. Сиз айтсаңыз. 5 пайыздык мерчемден 5 партия өттү. Алар: Аталык, Ариет, Заман, Жаңы багыт жана Ак Нур партиялары. Сүйүнчү, туугандар! Өттүк! Ак Нур! Уттук, уттук! Ак Нур! Шефке кеттик, шефке кеттик, шеф. Шеф! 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 Сүйүнчү! Шеф! Наконец-то! Куттуктайбыз, шеф! Куттуктайбыз! Жеңиш! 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 Ак нур! Жеңиш! Ак нур! Жеңиш! Ак нур! Ой, ассалому алейкум, байке. Келиңиз. Кандайсыз? Жогору өтүңүз. Алтыр, алтырар. Кандай иштер? Жакшы. Бүттүбү конференция? Ооба, бүтүрдүк. Жакшы болду. Эмдигиси канчада? 10добу? Жок, 11де. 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 Анда мындай кыласың. Рахмат. Рахмат, рахмат. Ооба, силерди да куттуктайбыз жеңишиңер менен. Президент өзү таза шайлоо болсун дебедиби? Сиз өзүңүз деле кабарыңыз бар го. Мен сага президент. Сен үчүн президент мына мен. Саат 11деги пресс-конференцияда 5-партия болуп Ак Ордо болот. Түшүндүңбү? Сенин башың бирөөбү же экөөбү? Сен алдагы келесі башың үчүн кошумча тизмени ойлоп тапкан эмеспиз. Чет элден келген бардык добуштарды Ак Нурдан кемитесиң. Түшүндү? Түшүндүм. Түшүндүм. Же тет жакта калган былыктарыңын баарын чукуш керекпи? Жок, жок, жок. Сүйлөштүкпү? Сүйлөштүк. Узатпа. 2 саат. Көрдүңбү? Урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, Борбордук шайлоо комиссиясынын 23:00гө карата шайлоо жыйынтыгы боюнча жыйынды баштайбыз. Учурда аймактык участкалардан келчү маалыматтардын 80%ы келип түштү. Шайлоого катышкан 28 партиянын 5өөсү белгиленген чектен өттү. Кечиресиз, айтсаңыз, алар кайсы партиялар? Алар азырынча Аталык партиясы 240 103 добуш, Ариет партиясы 229 450 добуш, Заман партиясы 219 657 добуш, Жаңы багыт партиясы 205 760 добуш жана Ак Ордо саясий партиясы 156 830 добуш менен алдыда. Тилекке каршы, калган партиялар 5%дык мерчемден өтө алышкан жок. Саат 21:00дөгү жыйынтык боюнча Ак Нур партиясы өттү дегенсиз. Азыр анын тизмеде аты жок. Туура айтасыз. Жалпы 2 637 000 шайлоочу алгач катталган. Ошол эсептен алганда Ак Нур партиясы 132 000 добуш менен өткөн. Бирок кошумча тизме менен 232 000 шайлоочу бүгүн добуш берди. Аны биз азыр кошуп эсептедик. Көрүп атам. Анан сүйлөшөлүчү. Жалпы шайлоочулар саны автоматтык түрдө 2 869 000 болуп калды. Ошол себептен 5%дык чен өлчөм Срочно пресс-конференция өткөрөт окшойбуз. 450 добуш болуп саналат. Азыр кеч. Учурда Аны кылсак, эртең эрте кылабыз. 679 добуш топтоду. Мага 4 облустан адамдар чалып атышат. Түнү менен боз үй тигип, эртеңден баштап митингге чыгабыз деп эртең саат 10 даярданып атышыптыр. Жок. Сабыр кылалы. Сабыр. Байке, бюллетендер дагы кайдагы сабыр? Шайлоо башталгандан бери ШВО, басмырлоо, жалаа жабуу, мына өзүңүз көрүп турасыз. Кошумча тизмелер. Эми кандай, кайдагы сабыр? Бул оппозициялык партияларга атайын бут тосуу эмеспи? Баарыңар билесиңер да менин митингге каршы экенимди. Жок, андай жок. Кайсы партиялардын нааразычылыктары болсо, Алихан. сотко кайрылса болот. Сен Сиздер билесиздер. капа болбо. Буга чейинки Бул партия сеники болгон менен бул жолу биз оппозициябыз деген талапкер катары тизмеде болгонбуз да. Ооба. Туура. Туура. Эң таза Мен шайлоо деген аты талапкер катары тарыхта калат. өз укугумду талашканга, митингге чыкканга акым бар да. Ооба. Туура. Туура. Туура, мен кошулам. Как это, өзүбүздүн мээнетибизди жедирип жүрөбүзбү? Ооба, туура, мен да кошулам. Мындай кылабыз: биздин БШКдагы өкүлдү күтөбүз, юрист келсе, юрист менен кеңешип иш кылабыз. Кечки акылдан таңкы акыл дейт. Азыр баарыңар үйгө барып эс алып, калган маселени эртең чечебиз. Бул эмнеси? Муну кандай түшүнсө болот? Давайте. Омаровду угуп отуруп, ушул күнгө туш келдик. Чалгыла элдерге чыксын. Кандайсың, Абдул? Жакшы, байке. Куттуктайм шефиң экөөңдү. Рахмат, байке. Эми сөздүк, жанагы фейктериңди ишке сал, срочно сал. Уже ишке салынды. Таза шайлоо, тарыхта биринчи жолу и так далее. Эй, таза шайлоо жөнүндө ансыз да айтышат, бул башка тема. Так. Омаровду шыбаш керек, ушундай шыбаш керек, өмүр бою элдин душманы болуп калгыдай шыбаш керек. Сколько время надо, столько дадим. Финансы без проблем, чечебиз. Абдул, давай закопаем эту гниду. Да, байке, бул боюнча бизде проект даяр уже. Бир жыл иштесек, элдин оозунда айланып жүрө берет. Бир жыл эмес, 10 жыл бою иштешиш керек. 10 жыл бою, бүгүн башташ керек, түшүндүңбү? Түшүндүм. Давай. Алло, эмне жаңылык? Митинг кылам деп жатабы? Эгер митинг кылып ызы чуу кыла турган болсо, эртең пресс конференция бересиң. Эмне деп бермек элең? Ушунча жыл жанында жардамчы болуп жүрөсүң, кемчилиги жокпу? Эй, бала, эмне эле андан коркуп жүрөгүңөр түшүп атат? Болду, токтот сөздү, даяр бол. Эшек. Эми көп кейи бербечи, шуңкарыңдын өтпөй калганы жаман болду дечи. Кел, чайдан ич. Ооба, жаман болду. Баары Кудайдын буйругу да. Түн бир убакыт болуп калды. Тур эми, туруп жат, эс ал. А балким, Жараткан Шумкарымды таз жорулардын тобуна кошкусу келбеген чыгар. Каалаганда көккө шаңшып чыга алган, карт дүйнөнү карап жүргөн мунардан кайран кыргыз бүркүт эле бир кезде катылгандын калайманын чыгарган. Көктөн түшпөс көкүрөгү буюгуп, көк деңизден чет деңизге уюгуп, борон болуп турган кайран кыргызым бу дүйнөгө батпай удургу. Сынган буту канжыгага байланып, сыр билгизбей сыр найзаны карманып, атасынан калган кара жер үчүн ааламды да кетер элең айланып. Ал жашоого не келгенин билчү эле, ата журтун жандан артык сүйчү эле, көр дүйнөнү садака чап көңүлгө көкүрөгүн көкөлөтүп жүрчү эле. Келди заман кең дүйнөнү тарткан, келгин куштар баарын басып алышкан, башталданан жем талашкан тирилик, башсыз жырга башсыз калып даанышман. Көк бүркүтү тооканага камалып, көздөн учуп бийик тоонун шамалы, көз мокогон канаттарын уктаган, көрбөй калды тоолорду да талааны. Ал унуткан көк белжиген мекенин, ал унуткан каалаганга жетерин, ал унуткан Теңир берген бийигин, ал унуткан улуу доорун кечеги. Нечен кылым тооканада кысылып, бүркүтүңдүн тукуму да бузулуп, көктү койчу көчөнүн чет жагына, көргөн жан жага албай кушту учуруп. Тооканада тоок болуп калышпат, тоок бүркүткөң эртеңкиси табышмак, улуулугу качып баратканынан унутулган уламыштай алыста. Көккө тарткан көн үмүтү үзүлбөй, көр дүйнөнү көкүрөгү түшүнбөй, көтөрүлдү ал бир күнү асманга, көз ирмемге көрө калган түшүнүдө. Ушул түшүн өңгайланчы Жараткан, келсин мезгил кең кыргызга таң аткан, бир бүркүттү көрүп өлсөм арман жок, бийигине кайтып кетип бараткан. Ушул түшүн өңгайланчы Жараткан, келсин мезгил.